Ауды Лондон BBC саламатсыздар ба. Элер алчыны спорт жаңылықтары менен таныштырып, Гүлнара Касманбетова. Токиода бычак чеп эки ишин аут болду. Алардын бири 15 жаштагы секелек кыз, дагы 15 бала жаракат алып ооруканага түштү. Шри-Ланка апрель айында чиркөөлөргө болгон чабуулдардан кийин өлкөдө мусулмандарга каршы маанай күчөдү. Кыргызстанда ар бир үчүнчү бала жакыр үй бүлөдө чоңоюп өсөт. Алардын көпчүлүгүнө жөлөк пул дагы төлөнбөйт. Аялдамада турган окуучулардын тобуна бир киши бычак менен кол салып, 11 жашар кыз жана бир ата-эне каза тапты. Дагы 16 адам жаракатталды. Алардын көбү балдар. Айрымдарынын жараты оор. Окуя Токионун түштүк тарабындагы Кавасаки деген жерде орун алган. Бүгүн эрте менен бул Токионун түштүгүндөгү тынч турган көчө коркунучтуу кино фильмдеги көрүнүшкө айланды. Автобуска чыгуу үчүн кезекке турган окуучу кыздарга колунда бычак көтөргөн адам өлтүрөм силерди деп кыйкырып келип бычактай баштаган. Бул киши окуяга күбө болгондордун бири. Кыйкырык үндөрдү уктум. Анан балдардын айрымдары жерде жатканын көрдүм. Бир киши эки колунда чоң бычактарды кармап алыптыр. Анан ал өзүнүн моюнун кесип жыгылып түштү, дейт бул киши. Бир баланын жүзүн, буттарын кескилеп салыптыр. Ал катуу жабыркап коркуп калган экен. Анын ал балдарга жасаган ишин кечире албайм, деп билдирди бул күбө. Окуядан эки адам каза болду. Бирөө жаш кыз, экинчиси бир ата-эне. Маркумдарга сый урмат көрсөтүү максатында эрте мененден баштап адамдар ал жерге гүл кое башташты. Токионун түштүгүндөгү АКШнын ири аскердик деңиз базасында президент Трамп 4 күндүк расмий иш сапарын жыйынтыктап жаткан. Бүгүн эртең менен Токиодо болгон бычак менен кол салуунун курмандыктарына биринчи канайымдын жана өзүмдүн атынан көңүл айтам. Баардык америкалыктар жапондорду колдоп, окуянын курмандыктарына жана алардын үй бүлөлөрүнө кайгырып турат. Учурда 15 бала ооруканада жатат. Алардын үчөө моюнунан жаракат алгандыктан абалы оор. Бирок кылмышкер учурда көз жумгандыктан биз ал кандай максатта мындай жырткыч кадамга барганын биле албайбыз. Шри-Ланка апрель айында чиркөөлөрдө жардыруулар болуп, 250 киши наут болгон окуялардан кийин өлкөнүн айрым аймактарында мусулмандарга каршы зомбулуктардын толкуну болуп өттү. Учурда абал бир аз тынчыгансып калды, бирок көпчүлүк эл чиркөө чабуулдарынан кийин коомчулукта пайда болгон чыңалуу өлкөнүн терең жиктелүүсүнө алып барат деп кооптонууда. Бул белгилүү Миниван Года мечити бир топ адамдар тарабынан талкалангандан кийин бул жерде биринчи жолу жума намазы окулууда. BBC'ге кол салуу болгон түндө камерага жазылган видеону көрсөтүштү. Анда бир топ эркектер дарбазадан ашып түшүп, мечитти талкалашкан. Мечиттин ичине кирип көрүп, көзүмө жаш алдым. Өтө аяныштуу. Мечит бул Кудайдын үйү. Ошондуктан аны талкалоо акылга сыйбаган иш болду. Мечиттин жанындагы жолдун боюнда дагы башка кол салуу болуп, анда шаардын ири базарындагы мусулмандардын дүкөндөрү өрттөлгөн. Котамула шаарынын тургуну Мухаммад Салим Фазул Амир ызы чуунун угуп үйүнөн чыккан. Ошондо кылыч таяктар менен куралданган ондогон кишилер ага кол салган. Атам жарыкты өчүрүп, үйдөн чыкпай отургула деп айтты. Ал сыртта коңшу колоңдор бар, коопсуз деп ойлогон. Анан үндөр угулду. Биз сыртка чыгып карасак, атабыз канга боелуп жатыптыр. Шри-Ланкада мусулмандар калктын дээрлик 10% түзөт. Көпчүлүгү сингалдык буддисттер. Полиция кол салууга тиешеси бар делген 100'дөн ашуун адам кармалганын айтат. Бирок эксперттер шри-ланкалык мусулмандардын арасында айрымдары консервативдүү исламды таратып жатат деп сындап келген сингалдык буддисттердин Боду бала сена сыяктуу топторун көзөмөлдөө керектигин айтат. Исламдын таралып жатканы боюнча күн тартибинде глобалдык маселе турат. Бул адамдардын исламга өтүп жатканы жөнүндө. Ал глобалдык кубулуш. Бирок ошого карабастан мен күнөөсүз мусулмандарды айыптабашым керек. Буддист катары биз башкаларды жек көрө албайбыз. Учурда бул мечиттин сыртынан коопсуздук күчтөрү кайтарып турат. Ошондой болсо да көпчүлүк тургундар эки коомчулуктун ортосундагы байыртан келаткан байланыш учурдагы кризисти жеңип өтөт деп үмүт кылууда.
Сиз көрүп жаткан BBC эми күндүн башка кабарларынын тизмеги. Бириккен улуттар уюму Ким Чен Ын жетектеген Түндүк Кореянын эли жакырчылык, коррупция жана репрессиянын кучагында калганын айтууда. Буу өлкөдөн качып чыккан 200 кишинин көрсөтмөсүнө негизделген билдирүүсүндө эң жөнөкөй жашоо шартын түзгөн эмес деп өкмөттү айыптаган. Докладда бүтүндөй калктын 43% жетишсиз тамактанганы айтылат. Португалияда аба ырайынын өзгөрүүсүнө ылайыкташууну талкуулаган конференция башталды. Климаттын өзгөрүүсүнө ылайыкташуу боюнча Лиссабондо өтүп жаткан Европа конференциясына 1000ден ашуун окумуштуулар, саясатчылар жана ишкерлер катышууда. Анда барган сайын күчөп жаткан суу ташкындары жана жаратылыш өрттү сыяктуу табигый кырсыктарды тейлөө жолдору каралат. Бразилия. Өлкө түндүгүндөгү Манаус шаарында 4 башка түрмөдө отурган 40 туткун көз жумду. Бир нече күн мурун аймактагы абактарда мушташ болуп 15 киши мерт кеткен. Маркумдардын жакындары түрмөнүн сыртында нааразылыкка чыкты. Расмийлердин айтымында өлгөн кишилердин баарынын денесинде муунтунун издери калган. 700 миңден ашуун адам камалган Бразил түрмөлөрү дүйнөдө 3-чү орунда турат. Австрия. Дүйшөмбү күнү канцлер Себастьян Курцка ишеним көргөзбө добушу берилгенден кийин өлкө президенти Александр Ван дер Беллен убактылуу өкмөттү дайындады. Аны финансы министри Хартвиг Лёгер жетектейт. Ал бүгүн Европанын бейформал саммитине Курцтун ордуна барып катышат. Кыргызстанда ар бир үчүнчү бала тактап айтканда 800 миңге жакын бала жакыр үй бүлөдөн болот. Бул өлкөнүн улуттук статистика комитетинин маалыматы. Балдардын укугун жактаган уюмдар кедейчилик балдардын акыл эсинин калыптануусуна, дене боюнун өсүшүнө, оору сыркоого көбүрөөк кабылышына таасир этерин, бул барып экономикага кедергисин тийгизерин айтууда. Кабарчыбыз Руфат Эргешевтин баяндамасы. Кыргызстанда 800 миңге жакын бала жакыр үй бүлөдө чоңоюп жатат. Алардын 300 миңге жакыны гана мамлекет кепилдеген жөлөк пул алат. Бул тууралуу расмий маалыматтарда айтылды. Эң жакын же болбосо крайне бедныйдын чертасы 1456 сом, мамлекет болсо социалдык коргоодо 900 сомдон алып негизинде алып келе жатат. Ошондон улам азыр мына 800 миң жакыр балабыз бар деп айтып атабыз, бирок ошонун ичинен болгону 302 миң бала гана жөлөк пулдарга жетишкен десем болот. Улуттук статистика комитетинин маалыматы боюнча Кыргызстанда балдар жана өспүрүмдөр калктын 38% түзөт. Өлкөдө балдар укугу боюнча иш алып барган уюмдардын айтымында тамакты тоюу жебеген балдар дене ой, ден соолук жактан гана эмес, акыл эс жактан калыптанууда да артта калып, бул келечектеги экономикалык жоготууларга алып келүүдө. Бизде мына жашообуз жакшы, баары жакшы, жакырчылыкты жойдук, элдин турмушу оңолду деген мындай сөздөрдүн артында кандай статистика катылып жатканын бүгүн көрдүк. Буларды жакыр бойдон таштап койсок, анда биздин бул мамлекеттин келечегине балта чабуу деп эсептелинет. Мамлекет тарабынан төлөнгөн жөлөк пулдун көлөмү өтө эле аз жана ал жакыр үй бүлөлөрдүн 40%дайын эле камтыйт. Калган даректерге түз жетпей калып жатканын расмийлер өздөрү дагы моюнга алууда. Калкыбыз бөлүнүп калды десек болот да. Байларга, анан кедейлерге. Тилекке каршы бюджеттик каражаттардын чектелгендиги жөлөк пулдун өлчөмүн жогорулатууга жана кепилденген минималдык кирешенин өлчөмүн көбөйтүүгө мүмкүн бербей жатат. ЮНИСЕФ уюмунун айтымында балдардын кедейликте өсүп жатышы экономикалык жактан ички дүң өндүрүмдүн 1%дан 5%га чейинки жоготууларына алып келүүдө. Кыргызстандын мисалын алганда бул болжол менен 1,5 миллион доллар дегенди билдирет. Балдарга инвестиция жасалбай же инвестиция убактысы кечиккен үчүн күн сайын экономикалык жоготуулар болууда дейт активисттер. Ал жоготуулардын кунун эртең өлкө кымбатка төлөп калышы мүмкүн. Күн куйкалаган, суусу жок чөлдө жер жемиш өстүрүү оңой эмес. Бириккен Араб Эмираттары сыяктуу айрым жерлерде нымдуулуктун деңгээли да маселеге айланат. Бирок бир жаңы компания жергиликтүү азык түлүк өндүрүшүн түп тамырынан өзгөртө турган жолдорду тапканын жарыялады. Бул чөлдөгү күмөскана. Бириккен Араб Эмираттары буга чейин жылдын муздак айларында гана жашылча жемиш өстүрө алчу.
Эми жашылча жемиштер бул жерде жайы кышы дебей өстүрүлүп жатат. Бул күмөсканада жылуулук менен нымдуулуктун деңгээли көзөмөлдөнүп тургандыктан сугарууга кеткен суу да көзөмөлдөнөт. Ошентип сарпталган суу да ченелип турат. Биз аба ырайына жараша иштеген хай-тек технологиянын жардамы менен жыл бою өсө берчү жер жемиштерди өстүрө баштадык. Түшүмдү жергиликтүү жана эл аралык рынокторго сатып жатабыз. Бул компания инвесторлорду да тартып, 5,5 миллион доллар накталай акча чогуу алган. Булар өстүргөн жашылча жемиштер импорт салыгы жана жүктү ташууда кеткен чыгашалар жок болгондуктан Европадан келген продукцияга салыштырмалуу кыйла арзаныраак. Бириккен Араб Эмираттары жеген азык-түлүгүнүн 90% башка өлкөдөн ташып келет. Өкмөт азык-түлүк өндүрүүдө колдонулган технология өнүксө, бул көйгөй чечилет деген ойдо. Дыйкандарды жана технология уюмдарын бул багытта иштөөгө шыктандыруу өкмөттүн улуттук азык-түлүк менен камсыздоо программасында камтылган. Жаңы лидерлерди жана инноваторлорду тартып, бул экосистеманы өнүктүрүүнү каалайбыз. Араб Эмираттары сыяктуу ысык аймактарда жер жемиш өстүрүү келечекте мүмкүн болот, деп айтты айыл чарба министри. Бирок жер жемишти өстүрүү жолун түп тамыры менен өзгөртүү оңой эмес. Pure Harvest аттуу атайын күмөскананы иштетүүгө көп энергия кетет. Электр кубатын коротуп жатабыз деп көп айтабыз. Бирок ага альтернативалар барбы? Жер жемишти өзүбүз өстүрбөсөк, анда аны учак менен, жүк ташуучу унаалар менен алып келиш керек. Анда да күйүүчү май сарпталат. Ошондуктан биз ушул ыкманы ойлоп таптык. Бул эксперимент ушуну менен бүтпөйт. Эгер ушундай күмөсканалар келечекте күндүн кубаты менен иштей алса, анда азык-түлүк индустриясы өзгөрүп, түрдүү катаал климаттарда жер жемиш өстүрүү мүмкүн болуп калат. Эми спорт. Ишембиде өтчү Чемпиондор Лигасынын финалына чейин травмасынан сакайууга жетишкен Тоттенхамдын чабуулчусу Харри Кейн оюнга кайра чыгууга даяр экенин билдирди. Тоттенхам Мадридде Ливерпуль менен таймашат. Харри Кейн 9 апрелде Манчестер Сити менен беттешкен оюнда сол бутундагы тарамышын чойдуруп алган. Испанияда бир нече мурунку жана азыркы футболчулар камакка алынганы кабарланууда. Өлкөнүн жогорку жана экинчи лигасындагы клубтардын футболчулары оюндун жыйынтыгын алдын ала макулдашып алган деген шек менен камакка алынган. Бир футбол клубунун президенти дагы камалды. Испан полициясы тергөө жүрүп жаткандыгы тууралуу гана маалымат берди. Ушул ишембиде Нью-Йоркто оор салмактагы чемпион Антони Джошуа мушкер Анди Руиз менен таймашат. Нью-Йорктун Мадисон аянтындагы матчка даярданып жаткан Антони Джошуа BBC менен маегинде дүйнөлүк бокс кеңешинин чемпион намын Дионтай Вилдерстен тартып алмайын жаны тынбасын айтты. Учурда Джошуа дүйнөлүк бокс ассоциациясы, Эл аралык бокс федерациясы жана дүйнөлүк бокс уюмунун чемпиондугун алган. Бирок ал оор салмактагы бокстун 4 эң жогорку наамынын баарын чогултуп алышы үчүн Дионтай менен буга чейин матч уюштура албай келген. Жаңылыктар соңунда Кытайдын Гуяң шаарына сапар алалы. Ал жерде түнкү асманга бир учурда 500 ашуун дрон учурулган шоу болду. Жерден туруп башкарылган дрондор бир заматта ар башка формадагы түркүн кейиптерде тизилип жатты. Бул шоу өткөн дем алыш күндөрү Кытайда башталган компьютер программаларынын чоң эл аралык көргөзмөсүнө карата уюштурулган. Кытай эли ушундай массалык шоуга маш экен. Интернетибизге башпаңыз дарегибиз BBC кыргыз чекит.com сайтыбыздан жаңылыктарды окуп радиосун уксаңыз болот. Сиздер менен Гүлнара Касманбетова болду. Саламатта калыңыздар.